Дария Кыргызстандын мөңгүсүнөн түшүп, Пиржама Тажикстандын эме долинасына кирип кетип атат. Биздин негизи эле ошо суудан пайдаланыш, гести куруш, кийин мына өздөштүрүш. Бир маалы предприятие бар, көмүр. Ошону мына 10 жылдан бери иштеп атабыз, ошонун прибилиге ушул Кыргызстанга ушундай жакшы иштерди кылып атабыз. Биздин эмгегибиз калат уну. Асында токтор көбөйөт. Мына ошо каттык Козбагдан Тажикстанга өтүп атат. Манакта Аксуу деген дарыясы тоже Тажик, ал жерге дагы курабыз. Биз проектке акча төлөнгөн 1,800,000. Ошон бир 10 жылдын ичинде лейли көп өзгөрөт да, ток жолго. Бул кичи кес жумуш аяктап, кубаттуулугу толук кандуу ишке кирише баштаган күндөн баштап мына ушул Капчыгайдын сол жагында турган Лейлек айыл өкмөтү менен Катыраң айыл өкмөтүнүн сары дөш участогунда 1000 деген гектар жерди суугарабыз деген ниетибиз бар. Ал суугарыла турган жерлер албетте суга суу чыгып калса, бул жерде үлүштөр, кайра бөлүштүрүүнүн жерлери, ал жерлер бак дарака айланып, кооз гүлзар жерлерге айланат деген ишеничибиз бар. Ал эми оң жагында болсо Тогуз Булак айыл өкмөтүнүн Жарсай деген участогу, ал жерде дагы 100 деген гектар жерлер суулуу болуп, бул жерде Тогуз Булак айыл өкмөтүнүн эли ошол жерде бактарды өздөштүрүп, өздөрүнүн экономикалык абалын чыңдайт. Бул элибизге пайда алып келе турган долбоор болуп эсептелет.